Буга чейин прокрастинация деген бир шумдуктуу видео тарткан элек. Ошол жөнүндө дагы башкача өңүттө берели деп атабыз. Прокрастинация бул алдыда кыла турган ишиңди улам эртеңкиге жылдыра берүү деп түшүндүргөнбүз да. Анан прокрастинацияга туш болгон адамдар жардыланышат, толуп кетишет жана бактысыз болушат деп айтканбыз. Бүгүн прокрастинациянын себеби бизге да ойлойбуз да, улам эртеңкиге жылдыра берүү мен жалкоомун депчи, бирок билесиздерби, көп учурда дагы деле бизде калыптанып калган мен татыксызмын деген ынаным прокрастинацияга алып келет экен. Карасаңыз, мен татыксызмын. Мисалы, сиз өзүңүздү мындай анализдеп көрсөңүз, кылыш керек болгон ишиңизди кантип кылыш керек экенин 5 колдой билип турасыз. Көзүңүз жетип турат. Тек гана 1-2 кадам шилтеш керек, бирок сиз эмнегедир эле улам артка жылдырып атасыз. Көрсө, сиздин аң сезимиңизде подсознание деп коет да. Сиз өзүңүз сизди мындай билинбей туруп алып башкарып аткан ой ынаным бар. Ой, сен эмне кыласың аны? Сен ага татыксызсың. Бай адамдар деген жаман болот мисалы. Байлыкты деген качан агым кеки менен тапканга болмок эле деген. Биз өзүбүз мындай көп деле ойлонбогон бир ынанымдар улам бизди прокрастинацияга түртө берет экен. Ошондуктан буйурса, алдыда мен татыксызмын деген ордуна сиз дайыма ошол нерсени алмаштырыңыз. Жок, мен бүгүн саат баланчада кылам, буйурса деп жүрө бербейм, мен кылышым керек, же болсо мен татыктуумун, менин колуман келет десеңиз, башкача айтканда ушул нерселер менен күрөшсөңүз, анда сизде прокрастинация деген нерсе жашооңузда орун албайт. Сөзсүз түрдө ийгиликтерге жетесиз жана жалкоо деген атка конбойсуз. Анан дагы бир нерсени эске алыңыз, прокрастинациянын себеби биз алдыбызга ушунчалык тоодой көрүнгөн максаттарды коюп алабыз да, анан аякка мен кантип жетем, айланайын алма жараша эле максат койбойт белем деп өкүнөбүз да. Андан эч коркпоңуз. Тескерисинче, ошондой чоң зор максаттарды койгон бул сонун нерсе. Тек гана смарт максатка айландырып, же болбосо орустарда баягы пилди бүкүлү жута албайсың деген сөз бар да. Пилди жеш үчүн сөзсүз түрдө кичинекей кесимдерге бөлүп алыш керек. Же болбосо койду деле. Кыргызча эле айтайынчы, пилди албай эле. Койду жеш үчүн жок дегенде эле устукандайбыз да. 21 устукан чыгабы. Ошол сыяктуу эле максаттарды дагы устукандап алышыбыз керек. Ошондо бүгүн мисалы жамбашын жесеңиз, эртең кабыргасын деп отуруп, анан максатыңызга кантип жетип калганыңызды өзүңүз байкабай калыңыз, байкабай каласыз. Прокрастинациядан алыс болуңуз, анткени толуп кетесиз, жардыланып кетесиз жана бактысыз болуп каласыз.